Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Баткенден салам айтабыз. Тактап айтканда, касиеттүү Кадамжай районунун Кызыл Булак айылында турабыз. Кызыл Булактан жакшы өспүрүмдөр сатылат экен, сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Биринчи номерде ушул жерде кашка чыкмакчы, жакшы дыйкандардан чыгып атат. Бизден алыстабаңыздар, ээси Алмаз маалыматты берет. Мынакей, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Кандай өспүрүмдөр болду, чогуу маалыматына күбө болобуз. Породасы деги эле болгон маалыматты сиздерге жеткирип өтөбүз. Биринчи номердеги ушу жерде кашка болду, жерде кашка. Бизден алыстабаңыздар. Ассалому алейкум! Алейкум салам. Иштер жакшыбы? Кудай ыраазы. Жакшы. Эмелер, өспүрүмдөр сатууга коюлду. Алейкум. Бою бийик, сындуусу күчтүүлөрү чыгат окшойт, э? Иншалла. Биринчи номерде мына жерде кашка. Эми жашынан баштайлы, жашы? Жаш 4кө чыкма. 4кө, жаздан чыгат да ошондо, э? О, жаздан чыгат. Азыр бышты? Бышты. Бою бийик экен жаныбар. Бою канча чыгат? 1.70кө өлчөө болот. 1.70ке өлчөп алат алган адам. Ушундан наракка буруп, эми мындай аркаларын тартайлычы. Болду. Бул мына жерин жаңы сыйрыптыр, а кызарып турат. Такалап барганда портфелде уруп алды. Мая менен мына үстү салынды. Нерине жаңы эме кылыптыр, а мындай кылып туруп. Кече такалап. Сыйрып алыптыр да. Азыр кичине сыйрылганы билинип турат. Наракка бастырып, мына үстүлөрүн дагы мына көрүп турасыздар. 70кө өлчөп алат экенсиздер. Кличкасы барбы, жокпу бунун? Кличке «Трехсотка» деп төртүнчү класста бала койгон. «Трехсотка» кайман атында. Эми бул «Трехсотканын» породасы кандай болду? Европа деп келген. Европа деп келген. Ушундай мына кабактарын эми тартайлы, көкүрөктөрүнү. Баш кабак Европа деп келген өзү. Реальный клиенттерге далил менен да. Далилдери бар. Далилдери бар. Мынакей, көрүп турасыздар. Казыктары, туяктары таза. Кече такалап. Улака чабылып салындыбы, салына элек бат? «Трехсотка». Бир эки салынган. Беш бешке Токмокко чабылып жүргөн. Токмоктон келген өзү бул. Токмоктон келгенби? Токмоктон келген. Бешке, беш бешке дагы салынган бат. Ооба. Мына портерге салыштырсаңыздар дагы болот боюн. Нападениеге. Ошондой ойногон менен беш беште. Биякта чабылдыбы, Кадамжайда чабылбадыбы? Кызылкада бир эки улакка салынган. Кызылкада да салынган. Азыр багууда. Азыр багууда. Муну баягындай азыр чабып көрсөтөбүз же чаппайбызбы? Же турдубу? Уже тердей түштү го. Мындай реальный аларман болсо, келип эме кыла берет да. Минип көрөт да үстүгө Минип чыгып. көрүп, Үстүндө чыгып. көрүп акча санаса болот демек, э? Ден соолугуна, жебишине жооп. Ооба, жооп. Тээп тиштебейт. Колго жоош. Колго жоош. Мына «Трехсотканы» көрүп турасыздар, туугандар. Номерлерин дагы экранга жазып калтырабыз. Вот токтоо окшойт, а? Ооба. Мышты. Эми баасы канча болду мунун? Баасы бул эки ат чыгат. Сурачы бул керек. Акча керек. Акча керек. Муну менен дагы бир өспүрүм чыгат ошондо, э? Ооба, өспүрүм, ол дагы Европа. Ол дагы Европа. Европа. Мунун баасы канча? 8,5ден чыгарган, срочный 7,5. 7,5. 7,5. Максат сатыш керек. Максат сатыш керек. Зарыл. Мына. Акча зарыл. Биринчи номердеги мыштынын баасы айтылды. Ошондо канча болду? 7,5, э? 7,5. 7,5 миң доллар. Бизден алыстабаңыздар. Мына экинчи номердеги кара кашка өспүрүмгө дагы байкаңыздар. Үч туяк аба экен, а, жаныбар, а? Хадистеги ат да. Хадистеги. Үч туяк, казыктары таза, туяктары. Чын кара. Чын кара кашка. Бул эми породасы кандай болду бунун? Европа бул да. Бул да Европа. Ооба. Бунун жашы канчада азыр? Полторашка. Полторашка. Ооба. Жазга кунан. Кыштан кийин. Бул эми каерден келген өзү? Эмеден келген бул да. Бишкектен келген бул да. Бишкектен келген, Чүйдөн алып келинген. Европа деп келген. Европадан келген. Мына туяктар бою канча чыгып болот? 1.45 плюс да. 1.45тен өйдө. Ооба. Минилгенби бул? Минген. Чатпаяктарын дагы көрүңүздөр, байкаңыздар жакшылап үйрөтүлгөн. Үйрөтүлгөн. Эми тарбия керектен бар, 1,5 жаш болсо. Тарбия керек. Мындай кичине жетелеп көрсөтүп коелу эми. Болду. Мына көрүңүздөр, туугандар, жакшы өспүрүмдөрдү издегендер мына ээси менен байланышасыздар, номерлерин калтырабыз. Мына колго жооштугу да байкалып көрүнүп турса керек өзү. Балдарга үйрөнүп калыптыр, а? Ооба, ушул бала карайт. Ушул бала карайт. Ого жоош. Өзү үйрөттүбү? Минип. Мындай токтотчу эми мындай. Баш кабагына көрүңүздөр, Европа деп Чүйдөн келиптир. Теп тиштеп жаман өнөрү жокпу? Така кагыл эле экен, а? Үйрөтүп калып көрө элек бул. Жөн эле минип үйрөтүп коюшкан үстүнө чыгып. Наракка бурчу эми мындай эмелерине. Ден соолугуна, кудай кааласа, жебичине жооп өспүрүмдүн, а? Эми бул экинчи номердеги өспүрүмдүн баасы канча бул кара кашканын? 4 сурай берет. 4000 доллар. 4000 доллар. Сурай берет. Сурай берет. Эми номерлер канча менен? 224 40 00 44. +996 224 менен 40 00 44. 40 00 44. Связь. Да, WhatsApp жокпу да? WhatsApp бар. +7 977. Экранга жазып калтырып коелу, WhatsApp'ты. Московский. Российский номерби? Мынакей, туугандар, биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар, туугандар.